Ар бир кичинекей наристе ата энесинин кучагында бактылуу балалыктын доорун сүрүп чоңойгусу келет. 4,5 жаштагы Мадина дагы дал ушундай бакытка татыктуу периште. Бирок мынтип жаштайынан боор оорусуна чалдыгып, ата энеси айласын таппай карайлап турган чагы. Мадина беш бир тууган, апасы аларды карап жанында. Атасы беш баланы багуу үчүн Россиялап иштеп кеткен. Көр тириликтин айынан балдар 5 жылдан бери атасын көрө элек. Жаш үй бүлө учурда батирде жашашат. Мадинаны дарылатуу үчүн коомчулуктан жардам суроого аргасыз. Канчага чыктың сен? Кан жакшы кыз да. Төрткө чыктың го. Ой, молодец. Сен эмнени жакшы көрөсүң? Шоколад жакшы көрөсүң. Эмне жакшы көрөсүң сен? Атаң сага эмне алып келип берсин? Ия. Жөө. Мадина, атаң эмне алып келип берсин? Айтпайм, алып келип берсин. Мадина, сен ичиң ооруп атабы? Ичиң ооруп атабы? Жан, кантип ооруп атат ичиң? Эй, Аллахым, эй. Буюрса, жакшы болот, Кудай буюрса, Аллахым жардам берсин. Сен жакшы кызсың да, буюрса, жакшы болот баары. Ичиң ооруганда эмне болуп атат? Кантип ооруп атат ичиң? Ичиң мынтип суу, мынтип ичиң оор болуп калып атабы? Ия. Аллахым шыпасын берсин. Урматтуу достор, мекендештер, колубуздан келишинче ушу тырмактай кыз да ушул аты жаман оорунун ушул кызга да келип жетип алганын карабайсыңарбы? Эртерээк жакшы болуп кетишине себепкер болойлу, достор. Колдон келишинче эми бул баягы кыргызда жакшы сөз айтылат го. Чынар бүгүн булар биздин чырпыктай кичинекей наристелер да, мындай жаштар эртең чынар болуп чоң бир нерсеге колунан келе турган болуп чоңоюп, Кудай буюрса ошол күнгө жеткизсин деп тилек кылып. Саламатсыздарбы, менин аты жөнүм Абдиназарова Кыздаргүл. Биз ушу Барпа айыл комсомол айыл өкмөтүндө жашайбыз, квартирада турабыз. Ушу беш балам бар, жолдошум Москвада иштеп жатат, эми беш баланы багам деп. Эми ушу кызым 4,5 жаш болду, 3 жылдан бери ушинтип ичи ишип, кичине кичине баягы неме болуп жатты эле. Азыр сарык болуп, эми ошо сарыктан немесин баягындай анализден чыгара албай атабыз, жакшы неме кылып, ушинтип ишип баягындай болуп жатат. Ичи шишип кетип атат, ичин көрсөтсөңүз, эжеке, бул ич. Ичи шишип баягынтип неме болуп кетет. Кээде. Бул канча убакыт болуп калды ушинтип шишип кетип атканда, суу толуп кетип атканда? Бул неме болгондо 3 жылдан бери ушинтип кичине кичине шишип неме болгондо, мен эми жаш нерсе, эми ичи ушундай шиш мындай чыгып семиз болот турбайбы деп баягынтип тоготпой жүрө берип, эми мына сарык болгонуна бир ай убакыт болуп калды. Анан мынтип шишип баягынтип кетти. Анан коркунуч жаралып, докторлорго барсак, жакшы диагноз чыгара албай, сарыктан болуп атат, өтө ишип кетиптир деп мага ошондой диагноз чыгарып атышат. Эми жакшы анализ чыгара алышпайт, мен баягындай арасат кылып жатат да бул жактагылар. Эми аргам кетип, мен сиздерди чакырып, эми баягындай кылып жардам неме сурап, эми кайсыл жакка барып ушуну жакшы кылсам болот деген максатта силерди чакырып, жардам сурап жатам. Биз өзүбүз квартирада отурабыз, бирөөнүн үйүндө, эми үйүбүз жок, салайлы десек каражатыбыз жетишпей, беш бала менен ушинтип отурабыз. Эми бул ичи ишигенин жакшы мындай оорубайт деп баягындай кылып айтпайт да, мындай жерим ооруп атат деп. Анан кээде гана ушу ичи аябай катуу мынтип ишип неме кылгандан анан апа, ичим ооруп атат деп жата калат. Анан жатканда өзүм жаткызам, анан кээде апа турам дегенде тургузуп, Өзү тура албай калат. Өзү кээде тура албай калат. Анан кээде ушун курсагым тойгонун билбей калат да, ушу жеп, көп жеп калат. Эми бала экен, бербейин десең баягындай кылат экен, жеп неме. Эми аргам кеттим, эмне кылышымды билбей калдым. Ушу кызым эми баягындай кылып жатам. Эми мен ушу кызымды жоготуп аламбы деп коркуп, түн күн уктабай Алладан тилеп, эми ушу кызыма элден жардам сурап. Эми больница чуркадым, Ошко дагы бардым. Ошко барып анализдерин тапшырдым. Анализдерин тапшырсам, ушу кызым өтө ишип кетип, боору ишип кетиптир деп чыгарып атат мага. Эми кайсы ишке киришимди эле билбей калдым. Айлам кетти. Мен Ошко бардым, башкага. Эми Жалал Абадка кечээ акам экөөбүз бардык. Акам экөөбүз барсак, жакшы, өтө деле кичине неме болбой калган, ошо тамакты отказ кылып атат окшойт, ошондой деп чыгарышты. Анан боору ишип кетиптир деди. Анан сарыктан бул деди, сарыктан анализ тапшырыла деди. Анализдерин тапшырсам, анализдери таза чыкты. Эми анализдери таза чыгып, врачтан сурадым, эмне себептен ичи ишип атат десем, сарыктан болот, эми боору ишип кетиптир кичине деп ошондой дешип атат. Эми боору ишигенде мынчалык ишибеш керек деп, мен таң калып, аргам кетти. Бүгүн Азамат акам келди. Биз келбей коет деп неме кылдык эле, видеосун көрүп чакырдык. Анан кийин ушул Мадина укама жакшылык болгулачы, кыргыз элим, ушу укама жакшылык болгулачы, жакшы болуп кетсинчи, жакшы болуп кетсинчи. Биз ушу Азамат Байматовду телефондон көп көрүп, интернеттерден ушу элге, ушу кызымдай болуп ооруп жаткан кыздарга көп элге жардам беришип, неме кылышы менен, ушу кызым жакшы болуп кетсин деп, эл катары ушу кызым жакшы болуп кетсин деп, ушу Азамат Байматовду чакырдым. Мен дагы телефондон көрүп, элге көп жардам тийиптир. Мен ушу кызым жакшы болуп кетсин деп коркунучта туруп чакырдык элек. Ушу кызым эртерээк жакшы болуп кетсе экен, эл катары неме болуп кетсе экен деп чакырдым ушу Азамат Байматовду. Алла ыраазы болсун, элге кызмат кылып жүрө берсин ар дайым ушинтип. Ушу кызым өмүрүн берсин, ушу кызым жакшы болуп кетсе болду бизге. Ассалам алейкум, достор, мекендештер. Биз азыр Жалал Абад областында турам да. Эми бул үй бүлөдөгү мына кичинекей Мадина 4 жашта. Ушу 4 жашар Мадинага аты жаман оору дагы келип жеткендиги, бул оорулардын барган сайын жашарып бараткандыгы, жаш кичинекей оюнга ойносо оюнга тойбой турган кичинекей наристелерге чейин келип жеткендиги, бул өтө өкүнүчтүү да, достор. Эми кантебиз? Эгерде бирибиздин үнүбүздү бирибиз укпасак, бирибизге бирибиз көңүл бурбасак, анда биздин адамгерчилигибиз, адамдык сапат, мусулманчылдык, икром муслим деп айтат исламда, анда биздин бирибизге болгон жакшы көрүүбүз каякта калат? Ошон үчүн, достор, мына кичинекей Мадинанын жакшырып кеткенине себеп болуп коелучу, келгиле, достор. Мынакей бул үй бүлөнүн 6 балаңыздар бар, э? Мына 6 балалуу, көп балалуу үй бүлө экен. Бул бир тууганыбыз дагы ушул үй бүлөсүн, ушу бала чакасын багайын деп, мына ушул жерде квартирада турушат экен, достор. Квартирада турушат экен. Эми элге журтка кайрылбай эле өзүнүн кызын жакшыртып алайын десе, эми атанын балдарына болгон кандай жакшы көрүү, мээрими бар, достор. Бирок ошол ата дагы айласыздан, аргасыздан алыскы мигрант болуп, миграцияда жүрөт экен. Эми мынакей эжекебиз болсо, мына эне катары үйдө балдарын ушу калкалап, канатына калкалап аткан үй бүлө. Ушул үй бүлөгө биздин, сиздин жардам өтө зарыл. Мына мондай биздин карындаштарыбыз, кыздарыбыз жакшы жашаш үчүн, алар үчүн биз бүгүн ынтымакта ушу жакшырып кеткенге гана себепкер болойлу. Мондай көзүнөн аккан тамчы көз жаш, достор, жүрөк оорутат. Ошон үчүн мынакей Кудай буюрса, бул кичинекей бөбөктайдын дагы ден соолугун жакшырышына себеп болуп, өзүбүзгө таандык соопко ээ болойлу, достор. Анткени жабыла көтөргөн жүк жеңил болот деп айтат го. Колубуздан келгенин кылайлычы. А кыйын акыбалдар өтө эле кыйын. Анан бул үй бүлө деле мынакей эжекебиз азыр айтып атпайбы, кызымды жоготуп алгандан корком депчи. Анан ушундай татынакай кыздар апанын кашында, эненин кашында, атанын кашында ойноп күлүп жүрүшүн насип кылсын деп тилек кылайлы, дуба кылайлы, Кудай буюрса. Анан жакшырып кетүүсүнө дуба кылып, көп-көп намазда дуба кылып койгулачы, силерден өтүнүч. Дайыма бирге болойлу. Дуба кылып коюңуздарды, кыргыз элим, бир болот ушу укеме 4 жашка чыккан аты Мадина. Болачы. Кыргыз элим, Мадина сиңдим оорутат, жардам бергилечи. Ооруп калганда ойнобой калып, ыйлап, ошон үчүн сооротуп неме кылдым. Телефондон, немеден, интернеттен көрүшүп, Азамат Байматовду көрүп, анын аркылуу биз дагы жардам сурасакпы деп чакырып, ушул адресибизди берип, бул жака чакырдым, өзүм алдыма чакырып, эми бир аз жардам.